Ассаламу алейкум, урматтуу Сузак Ньюс каналынын көрүүчүлөрү! Стройка кылганга эң керектүү ушундай гипсоблок боюнча сиздерге толук маалыматты берип өтөбүз. Бул гипсоблоктун размери 20, 30, 60, үч түрдүүсү бар. Жаткырып урулат, жаткан абал урулат. Дагы бир болсо, нары жактан көрсөтөбүз аны деле. Ал перегородкаларга өтө жакшы. Бунун баасы болсо 130 сом. Телефон номерин калтырабыз. Эгер ушул Сузак Ньюстан келдик десеңиздер, сиздерге скидка болот буюрса, кичине арзандатуу кылып беришет. Ушундай урулгандан кийин мунун үстүнөн ротбон деп коюлат. Ротбон эле тартып туруп, анан шпаклевка кылып койсо эле, кааласаңыз шпаклевкадан кийин обои, кааласаңыз шпаклевкадан кийин краска эле кылып туруп, үйдү бүтүрүп койсоңуз болот. Мына азыр болсо перегородка гипсоблогун көрсөтөм сиздерге. Мына ушундай размерде болот экен. Ушундай размери 12 сантиметр, бул жагы болсо 60, 30. Мунун баасы 90 сом. Берки 130 сомдон көрө ушул 90 сом. Андан сырткары бул жакшы размерде, анан тез көтөрүлүп, перегородканы тосулат. Мына көрүп атасыздар, өтө жакшы абалда, качествосы деле сонун. Ушул жерден келип алсаңыздар, буюрса, үйүңүздөр өтө бышык болуп бүтөт. Мына, достор, азыр болсо эми гипсоблокторду уруп көтөрүлдү. Эми анын үстүнө кыйналып опалубка коюштун ордуна ушундай гипсоблоктон лотоктор жасалды. Мына көрсөңүздөр болот. Ушундай гипсоблоктон үстүнө, эң үстүнө коюп туруп, койгондон кийин ушундай абалда турат. Анан ичине арматуралардан салып туруп, ушул жерде сейсмопоясту ушундай түз эле куюп салына берет. Анан дубал катары өтүп кетет бул деле. Мунун размери деле кирпич менен эле бирдей, ошол гипсоблок менен бирдей, 20, 30, 60. Ушундай берки гипсоблоктор менен эле бирдей, баасы деле бирдей, 130 сомдон. Аны деле көбүрөөк алсаңыздар, аны деле келишип, баасын түшүп беришет, буюрса. Мына, достор, мунун добушун угуп көрсөңүздөр болот мына. Вообще мощный. Ушундай ичинде эмнелер бар десеңиздер, гипс, цемент, да, суу, пена, ушундай өзүнө керектүү ушундай сместер аралашып, жакшы күчтүү абалы келет. Анан бул өтө эле жеңил, бир 15 килограммдай чыгып калат. Жеңил эле көтөрүп туруп, беймарал усталар ура берет. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, уктуңуздар. Болушунча сиздерге кыскача маалыматтар берип өттүк. Бул ээсинин телефон номерин ушул экранга калтырабыз. Байланышыңыздар. Бизде азырынча толугунча запастар менен турат. Эгер сиздерге азыр керек болсо, азыр деле жүктөп жөнөтөбүз буюрса. Кереги болсо, ушул жактан, круговой жактан бул жака келгенде, Сузакка келгенде, мына, Сузак РТС. Ушул жака киргениңиздерде Билалдин деп туруп сурасаңыздар. Анда эмесе ушул видео сиздерге пайдалуу болгон болсо, лайк басып коюңуздар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум.